Бүгүн ушул боюнча ежевика боюнча сиздердин комментарийге жазган суроолорго жооп кылып маектешели. Бир алаканга толуп кеткендей эле көрүнөт да, карасаңыздар аябай чоң болуп аткен. Кичине билгенибизди элге айтып үйрөтүп, Ежевиканын эң жакшы сорту кайсы деп сурап атышат. огородко башка сорт мына жеген өзү үчүн варенье кылганы. Мына дамдап көр, тикенеги жок. Себеп дегенде могу ичи малинага окшоп пустой эмес да. Бирок быйыл малинадан кымбат болду. Былтыр да малинадан кымбат болгон. Контейнерге салып туруп кече эле Россияга жибердик. Суроо берип атат, 10, 20, 30 сотыка канча көчөт кетет деп атат ежевикадан. Сетканын максаты Бирок өзүн өзү бул актайт. Ежевика кандай жер семирткичтерди берет дейт. гүлдөп аткандагы берип аткан борлор Гүлгө. ал гүлгө берет. Ушул ежевиканы өстүрүп аткан дыйкандан бир кеңеш сурайлы. Рахмат сизге. Ийгилик болсун. Мейли, тынчыгыла. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер? Азыркы чыгарылышыбыз ежевика тууралуу болмокчу. Өткөн чыгарылышта эсиңизде болсо, бир ай мурун ушул жерде мен тартып кеткенбиз. Бул ежевиканын жаңы мөмө байлап келаткан кези болчу. Мынакей азыр массага кирип, бышып аткан кези. Мындай карасаңыздар, капкара болуп, азыр мындай чоңураак кылып көрсөтөбүз. Ежевиканы мындай бир 3-4 эле бир алаканга толуп кеткендей эле көрүнөт да, карасаңыздар аябай чоң болуп аткен. Бүгүн ушул боюнча ежевика боюнча сиздердин комментарийге жазган суроолорго жооп кылып маектешели. Ассаламу алейкум туугандар, ягода сүйүүчүлөр, биздин көрөрмандар. Биз эми ушундай өзүбүздү көрсөтүш үчүн эмес, элге бир пайдалуу болуш үчүн деген максат менен тартып атабыз бул нерсени. Өзүңө жакшы көргөн нерсени башкасыга да жакшы көрмөйүнчө момун мусулман боло албайсың деген Максат менен. Немеге хадиске таянып биз өзүбүз ушул нерсени көрсөтүп атканыбыз. Негизги максаты элге бир аз болсо дагы пайдалуу болсун деп. Ооба, Кыргызстаныбыз өнүксүн, өссүн, ягодниктер, мөмө өстүрүүчүлөр күндөн күнгө көбөйүп атат. Жылдан жылга ушу менен жан багып, Биздин Кыргызстан байып кеткендер. мигрант болбой, азыр биздин Кыргызстанда жер көп, мигрант болбой ушул жерлерди иштетсе, биздин Кыргызстан дагы өзү аты менен ягода боюнча ошо Кыргызстанга барыш керек, үйрөнүш керек деген немесиге кошулуп калсак, бул аябай жакшы деген үмүттөбүз. Ошол нерсенин аркасынан кичине билгенибизди элге айтып үйрөтүп, билбегенибизди үйрөнөлү деп аткан учур болуп атат азыр. Мынакей бүгүнкү чыгарылышыбыз азыр ежевика, бүлдүркөн деп да коет экен биздин элде. Ошого арнайлы. Биз мурунку чыгарылышта, урматтуу көрүүчүлөр, мен ушул жердерди кыдырып, быш элек кезинде сиздерге айтып кеттим эле, ушул комментарийге суроолоруңорду жазып койгула деп. Рахмат, суроолор жазылды. Суроолоруңорду азыр окуп, Кубановадан сизге чекесинен жооп алып кете берели. Кубанова, алгачкы суроо берип кетейин, уруксат. Айт бериңиз. Ежевиканы кантип иретке келтирет дейт. Ежевиканы кантип буташ керек? Обрезкасы ушул мен бир 3-4 киши бериптир бул суроону, бирок мен мындай бир суроо кылып берип коеюн сизге. Бул обрезкасы боюнча, ежевиканын обрезкасы боюнча күзүндө дагы обрезка кылса болот, анан жазындасы көтөрүп байлап атканда дагы обрезка кылса болот. 2 жолу. Жок, 2 жолу эмес. Мисалы үчүн кээ биркилер күзүндөсү жасайт, бирок эртерээк жасаш керек. Ал уже уйкуга кете электен мурда, эртерээк. Кээ биркилери эрте жазда жасайт. Успеть этпей калгандар. Бирок эрте жазда бирок эртерээк жасаш керек. Эртерээк жасаш. Эрте жазда эртерээк. Эртерээк мына кыш кеткенде эле, например, марттын башында. Ушундай жасап туруп, көтөрүп байлап атканда эле сразу обрезканы жасап байлап кетиш керек. Ежевиканын эң жакшы сорту кайсы деп сурап атышат. Ежевиканын эң жакшы сорту дегенди мен айта албайм, потому что бир 10го жакын сорту бар. Ал сортторунун мисалы үчүн бүт бардыгын айта турган болсом, бир адамга плюс, бир адамга минус болуп калат. Бул жерде тиккендер баягыда кичине не болуп калышы да мүмкүн. Ошон үчүн ар бир сорттун бир плюс, бир минус жагы бар экен. Например, бир жагы даамдуу болсо, транспортабельность жагы слабыраак, же болбосо транспортабельность жагы да жакшы болсо, иммунитети слабыраак дегендей. Түшүмдүүлүгү азыраак. Или ал жагыдан жакшы болсо, түшүмдүүлүгү азыраак. Ушундай 1 плюс 1 минус жагына ушуну ар бир сорттон көрүп келатам.
Демек, ежевиканын кайсы сорту жакшы дегенде, бул ар бир адам өзүнө ылайыктап, өзүнө бир максат коюп келип өстүрүп келсе, ошого жараша жакшы десе болот экен да, Ооба, Эгер экспортко кылам десе, анда бир сорту кааласа, экспортко жакшы бул сорт, түшүмдүүлүккө бул сорт жакшы, дагы бир жагда десе, дагы бир жагда башка сорт экен да. например, огородко башка сорт, мына жеген өзү үчүн варенье кылганы. Анан, мисалы үчүн, полега тикет башка сорт да, мында кыскача айтканда, ушундай болуп атат. Ушул жерде кайсы сорт? Мына азыр многу сорт, например, многу сорт. Мына сорт. Бул мынакей. Ушулар бул эми неге ченесек болот? Бирок мына граммдап туруп койсок деле болмок экен, бага вес анап чыгып. Анан азыр бир терип туруп, бир алаканга терип. Анан бул ушул жердеги сорт азыр Лохнес деген сорту. Лохнес. Ооба, биз турган жердеги Лохнес деген сорт. Мына дамдап көр, көрчү. Дамдуу? Ай. Сонкен аябай. Анан бул жерде мындай болуп атат да, Аябай сонкен. биз в первую очередь сапатка иштешибиз керек болуп атат да. Сапатын аябай жакшы кыла турган болсок, продажасы жөн обычный немеден продажасы башкача болот экен, сапаттуунунчу. Өзү ошон үчүн в первую очередь сапатка иштешибиз керек болуп атат. Эми бул Лохнестин сапаты кандай болуп атат? Жакшы. Жок, сапаты дегенде мындай да, жакшы карап, ар бир витаминди толук бере турган болсок, өзүнүн мындай запахы чыгат экен дегендей, эжилбейт экен, транспортабельность жагы жакшы болот, даамдуу болот дегендей маселе болуп атат да. Эгерде кайсы бир нерсеси жетишпесе, өзүнүн немесин жоготот экен да. Эккен узун туурасы. Эккен узун туурасы, ортолук проход мына 2 метр болот. Көчөттөн көчөт 1,5 метр болот. Майладан кичине башкачараак экен, чоңураак жери алыш керек экен. Ооба, булардын немеси мында өскөн немеле формалардан башка, караган жолу дагы бир аз башка. Ошон үчүн бир аз маалымат алыш керек. Бул жерде азыр канча болот аралыгы? 2 метр. 2 метр мына бияка. Проходу. Бияка жанагы тракторлор. Ооба, буяка тракторлор кирип чыга берет. Биягы? Биягы 1,5 метр. Көчөттөн көчөт 1,5 метр. Эмнеге мынча алыс кылыш керек 1,5 метр? Мону карасаң, шактап туруп не болуп кетет бу. Шактап биякта, например, 1,5 метр кылганда 75 сантиметр бул жерге чейин келет, жактын 75 сантиметр бияка чейин келет да. Узун болуп кетип өткөн да мында, Ошентип мында бири-бириге жетип келет немеси. Мен суроолорду берип кете берейин, дароо. Айта бер, сразу айта бер. Сразу айтып кетели. Ежевиканы канчанчы жылы түшүмгө, ежевика кайсы жылы түшүмгө кирет? Ежевика биринчи жылы эле сразу түшүм берет. Ежевика биринчи эле түшүм берет, бирок көп эмес, бир аз. Мында үйдө жегенге, вареньяга жасаганга бир аз чыгат. Экинчи жылдан баштап уже мондой өсүп калганда, уже экинчи жылда булар үстү жагынан берет. Ошон үчүн биринчи жылы өсүш керек могулар. Анан уже экинчи жылы ошондо үстү жагынан түшүм берет. Анан ежевикалардын болушунча мондой тикенеги жок. Абсолютно таза болсо, колючкасы жок. Азыр колючкасы бар ежевикалар сортторда көбөйүп кетти да. Колючкасы жок болсо, мында аябай жакшы болот экен да, мында тергени чоң киши болобу, кичке киши болобу, мында аябай удобный болот экен. Бул жерде жерге чейин кулап калыштыр, буларды енді көтөрүп койсо болот да. Буларды көтөрсө болот. Мисалы үчүн могу карайм, түшүмдөрдүн чоңдугуну карайм. Караңыздар. Келе. Тартылып атты, бери. Караңызчы, мен азыр үчөөнү алганда эле, үчөөнү үзгөндө эле алакан толуп калып атат. Бул ошо кичинекей экен да. Бул ой, кандай чоң. Булар бир аз баягы немеси жакшы болот. Себеп дегенде могу ичи малинага окшоп пустой эмес да. Көрдүңбү? Малинанын ичи пустой дагы, аларда бир аз вес аз болот. Могулордо вес бир аз көбүрөөк болот. Бирок баалары малинадан деле кымбат болуп кетиши мүмкүн. Бирок быйыл малинадан кымбат болду. Былтыр да малинадан кымбат болгон. Эмки жылы кандай болот, аны уже биз билбейбиз эми. Бул эми рыночный немени аны айта албайбыз. Ошон үчүн разный тигишим керек деген ушул болуп атат да. Прибыльный экен да, карабайсыңарбы? Бирок урожайность жагы аябай жакшы. Булар Китай боюнча 30 тонна деп айтылат. 30 тонна. Гектардан 30 тонна деп айтылат, ооба. Бул бирок силер ушундай түшүм алып көрдүңөр беле? Жок, биздин практикабызда гектардан азыр 15 тонна болуп атат да. 15 тонна. Бирок эми жакшылап караса, мен ойлоп атам, эми 20 тоннадан ашырса болот го деген баада немем бар эми. Пока көрө элекпиз аны.
Бирок малинадан кымбатыраак болуп атса, спросу жакшы болуп атса, 15 тонна деле жакшы да. Аябай жакшы. Чөнтөккө кантип Аябай жакшы, аябай мындай, аябай жакшы. Ошон үчүн да унун деле жумушу мында жеңил эмес. Малина салыштырганда оорураакпы, жеңилирээкпи? Малинага салыштырмалуу кичине оорураак болот. Оорураак, Например, эң жумушу оор биздин мындай клубника, малина, ежевика тууралуу айтайын. Эң жумушу оор клубника болот. Бирок ал сразу түшүн берет. Мындай алын уже оор болгону менен, бирок пайдасынан ошого жараша жакшы. Батыраак болот, жакшы болот. Андан кийин ежевика болот. Жумушу оор, түшүнүлүгү да жакшы. Андан кийин малина болот. Малинанын жумушу жеңил, бирок ошого жараша баягы немесинен бир азыраак болот да. Келе, кийинки суроого өтөлү. Бирок продажа боюнча да айтып кетпеймби? Хорошо. Продажа эң күчтүү продажа клубникада болот. Эң күчтүү продажа. Например, алып аткан экспортерлор, мен баягы видеосунда таштайм, биз мында контейнерге салып туруп, кечээ эле уже Россияга жибердик. Малиналарды контейнерге салдык, буларды ящик менен жибердик. 300 килограммдан таза тараны чыгарып таштап, неттосуну 3 килограммдан кылып салып атабыз да азыр. Ошондо эң күчтүү продажа клубника. Например, 1 тонна алган экспортер 500 килограмм клубника алат, 300 килограмм малина алат, 200 килограмм ежевика алат. Клубниканы дайыма көп алып турат экен да. Клубниканын продажасы күчтүү. Андан кийин малинаныкы күчтүү, андан кийин ежевиканыкы. Ошону да расчет алыш керек да, тигип атканда. Ошон үчүн жанагы көп жери болсо, ар кандай культураларды отургузуп деп атпайсыңар, э? Ооба, көп жер болсо ошон үчүн баягы бөлүп тигиш керек деп атканым ушул болуп атат да. Мына эми ушуга жооп алып атабыз да, эмнеге дегенде. 1 гектарга элдер көбүнчө суроо берип атат, 10, 20, 30 сотыка канча көчөт кетет деп атат ежевикадан. Бул элдер 10 сотыка мында расчет алса, 10 сотыка. 10 сотыка 353 көчөт кетет. 10 сотыка. Эгерде ортосуну 2, көчөттөн көчөттү 1,5 кылып тиксе, 353 көчөт кетет. Ошондо 1 гектарга 3,5 көчөт кетет. 1 гектарга 3,5. Ооба. Ежевика. Мындан ары дагы суроолор бар да, ежевиканын көчөтү канча сом дейт. Мисалы үчүн Лохнестики канча сом? Эсептей берсин элдер өзүлөрү. Мына, мисалы үчүн мына Лохнестин көчөтү, мына азыр ушул убакта бул былтыркы көчөттөр. Былтыркылар. Азыр ушундай түшүн берип атат. Чоңдугуну карайм. Булар кандай дедиңер? Баасы канча? Булардын баасы көчөтү 100 сомдон. Ежевиканын мына Лохнестин баасы 100 сомдон. Кыскасы өзүңөр эсептей бересиңер. 100дөн сортуга жараша бир 10 сорту бар менде. 100дөн 150 сомго чейин сортуга жараша болот. 100дөн 150 сомго чейин. Разница 50 сом болуп калышы мүмкүн. Эң жакшысы, эң жаманы. Ооба. Ал ушу ежевиканын көчөттөрү кайсы маалда сатасыңар? Ежевиканын көчөттөрүнү октябрдын аягынан баштап же тиге баштайбыз. Ошол убакыттан сата баштайбыз, бирок былтыры же заказ берип жаздырып койгондор бар. Былтыртан бери жаздырып койгондор бар да. Ежевикага. Ежевика, малина алам дегендер келип, бул жака келип, загадык берип, очередке туруп кетип атат. Потому что мен очередке неме кылган жерим, бүт бардыгы ошол убакта эртерээк тигип калайын деген аракет болот экен да бардыгында. Бардак болуп кетет экен. Ошон үчүн очеред менен болсо, мен даяр кылам, сразу келет, алып кетет. Бардак болбойт. Ошондуктан сизге эрте чалып, эрте бронировать этип коюш керек. Ооба, эрте чалып келип бронировать этип кетсе, өзүгө эле жакшы болот. Тынчыраак, спокойно. Ооба. Бирок именно могу октябрь келди, мынакей мен көчөт алам десе кечип калышы мүмкүн. Жок, кечикпейт го, просто али очередти бар кишилерди мен тебелеп туруп бул жака өтүп кете албайм да, потому что ар бир адамдын өзүнүн укугу бар, урматы бар дегендей маселе да. Туура, очередь деген нерсе. Очеред деген. Ассалому алейкум. Ежевиканын кайсы сорту караганга жеңил, кээ бир сортуну шпалера кылып, күзүндө жаткызып, кээ бир сортун түбүнөн кесип таштайт дейт. Түшүндүм. Суроосун түшүндүңүз да? Ооба, суроосун түшүндүм. Бул ремонтантты мындай обычный немен айтып атат да. Ремонтантты сортторду чаап салып туруп, например, Black Jam, Primark Freedom деген сорттор бар. Аларды уже чаап салат, малина сыяктуу кылып туруп. Алар кайрадан өсүп түшүн берет. Аларды жабыштын кереги жок. Мооларды уже жабыш керек. Калган сортторду жабыш керек, бирок жапканы менен бирок моолор урожайы көп болот тигилерге караганда.
алар астынан чыгып өсүп түшүм берет. Алар бирок кечирээк бери баштайт. Түшүм азыраак болот. Могулар өсүп турган жериден жөө шак чыгарып, бутак чыгарып туруп эле түшүм берет. Ошон үчүн булардын түшүмү көбүрөөк болот. Алардыкы бир аз жумушу азыраак, бирок түшүмү дагы азыраак болот. Бул суроого түшүндүү болуш керек. Түшүнүктүү болуш Могул керек. жерде агросетка тагылып турат, бирок бүт жерде эмес. Сизде ежевика көп экен. Бул сетканын максаты, анан кийин эмне үчүн коесуңар, анан айырмасы сетка таккан жерде кандай болуп атат, түшүмдүүлүк анан такылбаган жерде кандай болот? Ошону биз таккан жер менен такпаган жер биз көрүп атабыз неме кылып. Бирок тагылган жердеги ежевикалардын немеси жана мен айтып кеткенмин, күн салкын болгондо көчөт түшүмгө иштейт экен. Могу чоңдугуна карайм. Ооба, чоңдугуна кара. Бармагым Бармагың кичике болуп калат. Бармак кичике. Ооба. Көчөт түшүмгө иштейт экен. Эгерде жаппасаң, көчөт өзүнү сакташ үчүн жаныга иштеп калат экен да. Жана айтылды, малинага бул деле ошол да. Ооба. Ошон үчүн баягы ысык жерде обязательно такса, ал түшүмдүүлүгүнү көп ожогдон сактап калат биринчиден. Экинчиден түшүмдүүлүгү сапаттуу болот. Үчүнчүдөн чоң болот. Күн ысып кетти, күн салкын болуп кетти деп көп сарсанабай Жок. Ал өзүнүн немесин мында примерно мында бирдей немеде сактап берет да. Ошо экономика, математика жагы мындай өтө чөнтөккө бербейби могу сеткалар? Жок, могу сеткаларды 3 жылдык гарантия менен саткандар. Бирок 3 жылга чейин өзүнүн вактысында карап неме кылса, туруп берет. Бирок өзүн-өзү бул Актайт, мындайча айтканда. мындай ойлонбой неме кылса болот. Биринчи каражат кетет, бирок өзүн-өзү бул көп процентке актап берет бул. Анакей. Коркпой тагыш керек. Ошондо бизде бир суроо бар болчу, ошого жооп кылдык окшойт. Сетканы сурабайсыңбы деп айтып калышкан да. Ежевика кандай жер семирткичтерди берет дейт. Сураныч кененирээк түшүндүрүп бериңизчи дейт. Жер семирткичтер боюнча. Ежевика бул түшүмдүүлүктү аябай көп бергендиги үчүн жер семирткичтерди үзгүлтүксүз берип туруш керек. Эгерде жердин иммунитетини түшүрүп алса, жерди кайрадан көтөрүш проблема болот. 3 жыл, 4 жылга түшүмдүүлүк артка тартылат. Ошол себептен мен дайыма эле айтып келем, күзүндөсү анан эрте жаз жакшы иштеш керек. Жерди жакшы нымдуулукту кармаш үчүн гумус бериш керек. Биогумус. Гумустан бериш керек. Пирогну кыктарды бериш керек, бул эте обязательно. Бирок ооруларды алып келет. Бирок ошо оорулар менен күрөшүш керек болот. Аларды бербесек, биздин бул жерде жерлер ак топурак болуп атат, жарылып кетет. Жерлер жарыбай нымдуулукту кармаш үчүн только гумус керек болот. Анан суу бергенде да сууду жакшы өзүнүн немесин кармап берет. Анын ичинде ошо жанагы дарылардын, витаминдерини өз учурунда берип туруш керек. Например, ростко берип атканда башка дарылар бериш керек. Гүлдөп атканда дагы башка дарылар бериш керек. Уже мына түшүм байлаганда башка дарылар бериш керек. Бышып атканда дагы башка витаминдер бериш керек дегендей. Ал өзүнчө маселе. Аны өзүнчө бериш керек экен да. Кыскасы, өз учурунда ар бирине берип кетиш керек. Ошондо мындай сапаттуу түшүмгө ээ болсо болот. Бир алып туруп универсальный мына мен бир бердим болду мен. Жок, аны менен жетишпей калат. Андай болбой калат, Демек, жер семирткичтерди өзүнүн учурунда ар бир жер семирткичтин өзүнүн максаты менен иштетиш керек экен да, Например, өсүп аткандагы убакыттагы азоттор, например, бул түшүмгө неме бере албайт. Азоттор только могуларды өстүрөт. Көрдүңбү? Гүлдөп аткандагы берип аткан борлор гүлгө. Ал гүлгө берет. Ошон үчүн өз учурунда бериш керек деп атканым да мен. Момундай суроо бар экен бизде. Black Gem көчөт сатат бекен дейт. Сатса канча сом деп? Black Gem'дер сатылат. Black Gem'дин көчөтү 120 сомдон. Сатылат. Кайсы малда келип алса болот? Бүт бардыгынын көчөтү тигилиш убактысы күздөгү малина болсун, ежевика болсун, бардыгынын тигилиш убактысы октябрдын аягынан ноябрдын башынан уже башталат. Погодага карап туруп. Булар ысык жерге да болот. Ысык жерге да бирок сортторду тандашыбыз керек болот. Анан мондо эгерде жаба турган болсо, неме болсо, могул сорттор болсо, погода ар кандай болуп атат. Кээ бирки жылы жылуу болуп атат, анда үшүк албайт. Кээ бирки жылы катуу суук болсо үшүк алат да. Ошон үчүн жапкандын өзүнүн немелерини биз азыр бүт баарын ойлонуп карап чыктык, технологиясыны.
эми өзүбүздүн илимибизге, акылыбызга жараша ошондой кылып туруп жабыш керек болот. Жапса жапкан, бирок жаппаганга караганда жапкандын айырмасы чоң болот экен. Ысык жерге, суук жерге деп туруп, ысык жерге кайсы сорту отурса болот? Ысык жерге ал ремонтаты да отургузса болот, моолор да отургузса болот. Нарын жергебизде кичине суук эмеспи, салкыныраак? Нарын жергесиге ремонтаты сорттор болбойт. Болбойт. Моо сорттордон тигиш керек. Булар дагы мисалы үчүн айырмачылык менен бирөөсү бир жума эртерээк, бирөөсү бир жума кечирээк, бирөөсү 15 күн кечирээк дегендей сорттору бар. Могу Лохнестин сортуна бир токтоло кетсек, бул азыр кайсы малдан баштап түшүм берип баштады, кайсы малга чейин берет? Лохнес бизде башталды 1-июльдан башталды бышып. 24 күндөн бери берип атыптыр түшүм. Жок, бышы баштады, кете биз 5 териден баштаппы, 6лардан баштап, кете 10га чейин уже тере баштадык да. А так бышы баштаган кези уже 1-июльдан баштады бышып. Массага кирип баштаган жери Азыр уже жакшы бышып атат, тегиз эле бышып атат. Кайсы малга чейин берет түшүм? Лохнес 2 ай берет да. Июль, август 2 ай берет. Августтун аягы менен түгөйт булар. Мына ушинтип аябай түшүмдүүлүгү көп болуп, монтип байлап, бутактары көтөрө албай, жүзүмдөй болуп жерге жатып калып аткан да кез экен. Бирок муну деген терип атышат, сатылып атат, ежевика спросу жакшы экен. Эми азыр биз ушул дыйкандан, ушул ежевиканы өстүрүп аткан дыйкандан бир кеңеш сурайлы. Баштап аткандарга кандай кеңеш берет, ежевика менен иштейм деп ойлонуп аткандарга кандай кеңеш берет, деги эле иштеп аткан ежевика менен иштеп көргөндөр деле бар, аларга кандай кеңеш берет, ошол бир суроону берели. Эми менин айта турган кеңешим, бүт баардыгыбыз деле ошибка бар, бүт баарыбыз адашабыз, адашып акыры оңолот экенбиз. Ошол сыяктуу биринчи адашып, артка кетип, кыйналып, банкрот болуштан мурда биринчи илим алыңыздар, маалымат жыйыңыздар. Анан уже маалымат жыйгандан кийин жерди жакшылап тандаңыздар. Анын суулары кандай, аларга чейин караңыздар. Анан жерди кантип айдап даярдаш керек, аларга көңүл буруш керек. Андан кийин уже сорт жакшы болуш керек. Андан кийин бир күчтүү билген, азыр биздин Кыргызстанда агрономдор көбөйүп кетти. Ошо жакшы бир агрономду кармаңыздар. Ошондо сиздер батыраак ийгиликке батыраак жетесиздер ошондо. Эгерде жанагыдай өзүм билем деп баардыгын жаза берсеңиздер, анда баягыдай бир аз ошибка жерлерден түшүмдүүлүгү сапатсыз болуп калып, же болбосо башка нерседен артка кетип калышыңыздар мүмкүн. Ошол баардык нерседен ошибка кетирбеш үчүн бир аз каражатты кетирип, убакытты кетирип болсо дагы маалымат жоголтуп, агроном кармап, жерлерди тандаганда дагы, көчөттөр сортун тандаганда дагы баардыгынан жаңылбай ошонун бүт баарын пландаштырып алыш керек. Кеңешим ушул. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Мынакей урматтуу дыйкандар, сиздерге Кубанова өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, андан тышкары жакшы кеңештерин берди. Ошолорун угуп, сиздерге жакшы пайда алып келет деп ойлойбуз. Биздин AgriLife каналыбыздын долбоору максаты ошол. Долбоордун максаты ошол, элге пайда алып келиш. Сиздерге чоң рахмат. Кубанова аябай ошо ежевика боюнча маалымат берип атканыңыздарга биринчиден чоң рахматыбызды айтабыз. Өзүмдүн атыман, дыйкандардын атынан. Андан тышкары, эгер сиздер чыныгы көчөт алып иштейм десеңиздер, Кубанова номерлерди, WhatsApp номерлерибизди бересиз. Көчөт алам десе, сиздер менен байланышса болот. Телефон номерлерди жазып коебуз. Биз колубуздан келишинче кызматтабыз. Сен эң чоң элге кызмат кылткан Аяз, сага рахмат. Ушундай келип, тартып, бизди кыйнап, жукулдатып, тартып, элге чыгарып, элди ушинтип неме кылтканга сага рахмат. Анан азыр бул жерден кечээ жакында эле Мир телеканалдан, КТРден бүт блогерлер келди, немелер келди. Баардыгына мен отказ бердим эле. Жок, мен интервью бербейм, мен неме кылбайм деп. Эми сага Аяз жок дей албадым. Эми бул неме көрсөткөн немелерибиз элге пайдалуу болсун. Ошон үчүн сизге рахмат айтып атабыз. Ишиңиздер дайыма түшүмүңөр мол болуп, ишиңиздер оңолуп, ишиңиздер мындан алыска жүрүп турсун. Анан ушу дыйкандарга айтып кетет элем, чыныгы азыр дыйкандардын, ушу азыр мөмө иштеп аткан дыйкандардын убактысы аябай аз.
Биз ушинтип кубана жумуштан алып калып ушинтип бизге интервью берип атат да. Ошого дагы бир өзүңүздөрдүн ыраазычылыгыңарды айтып бир комментарийлерге жазып коюңуз. Биз дагы кичине көңүлүбүз жылып калсын да. Кубанабыз көңүлүбүз жылып калсын. Рахмат. Рахмат сизге. Ийгилик болсун. Мейли, тынч Мейли, болуңар. жакшы. Былтыр бир түшүмүн алды. Былтыр көчөт болчу, быйыл уже түшүм бере баштады. Кайра эле бышатмалар. Эми көрүнөт. Кол менен тазалаганга туура келет. Маалымат чогултуш керек. 40 күн 2 ай берет да буларчы пишехибалар. Кадимкиде баада түшүмдү чоңойто албай калат экен. Күндүн ысыктыгында ошо ожог берет да, ошентипчи. Болгондо дагы мына бүгүн терип кетиптир, эртең менен. Качество да ошондо сапаттуу жетип атат. Россияга десе Россияга, Казакстанга десе Казакстанга айткан убакыттын жерге же холодильникке жетип атат да. Ошол себептен биз бияка киргизип атабыз. Караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мындай бир эле сапаттын салыштырып мына адам малина мындай розы болуп мындай өз учурунда терилген неме да? Вид болуп турабы? Товарный вид сөт. Могу деле сон болуп турабы? Малина ошондой эле малина чоң малина. Ежебекенин алдында кичике болуп калды да ал.